7 дубандан чогулган энелер кезегинде өлкөнүн ар тармагында эмгектенишкен. Арасында көп балдарды тарбиялап, баатыр эне сыйлыгына татыгандары бар. Калк саламаттыгынын сакчылыгында тургандар, далайдын катсабатын жоюп, эл агартуу тармагынын жүгүн тартып келгендер бар. 35 жыл эл агартуу тармагында эмгектенип келдим. 8 баланын энесимин. Өкмөт менен партия менен эмгегимди жогору баалап, мына мотошумда турган ордендерди, медалдарды берди. Ага ыраазымын. Бала эле төрөп, же иштеп эле отуруп калбастан, балдарыма татыктуу тарбия бергенге аракет кылдым. Балдарымдын төртөө, бешөө жогорку билимдүү, үйлүү, жайлуу. May ayının 3-cü cumasında belgilenüçü bul gün türdüğü mayramdık işçeralardan uyuşturulusu menen görkünü çıkıda. Bul 200'de yeni çoğulgan saltanatı işçeranı demilgelegen Demokratiyalık Kırgızstan Ayaldar Komiteti. Alar jıl sayın enelerdi mayramın belgülönü saltka aylantışkan. Bu jolu da eneler jaşo tiregi turmuş tutkası uranının aldında alardın daregine kaalo tilekterin arnaştı. Beşinin tamamının altında demekçi ansarınday eniden ıyık, eniden uluk, eniden büyük. Hiç kim yok. Ошондуктан мен ойлойт элем, энеси сыйлабаган адам жок. Азыр ушул Аллахыма миң мертебе шүгүрдү, соолукта, аманчылыкта, бир жылда бир боло турган энелер күнүн биз ушул форумду өткөрүү менен энелердин көңүлүн көтөрүп, бир аз болсо жупуду сыйлыктарыбызды берип, биздин атактуу ырчыларыбыз, маданият кызматкерлери келип. Энелер деген ыйыкта, бейишенен таманына деп бекерден айтылбаса керек. Мына биз энелердин эмгегин бала кезден бери көрүп билип жүрөбүз. Мына биздин мисалы үчүн ушу биз жаш кезде ушу чарбада иштеп калдык. Эртең менен саат 5-6:00 кетебиз. Үйгө түн ичинде келебиз дегендей ушу малчыларды көрүп жүрдүк. Он чакты бала баккан энелерди көрүп жүрдүк эмгегин. Балдарын да багып атышат. Ошончо кой төлдөтүү мезгилинде сакманчыларга тамак ашын жасап атышат. Кир кобун жууп атат бала чакасынын. Эмне деген эмгек? Азыркыдай ал кезде мындай техника жок эле да. İşçaranın жүрүшүндө энелер аялдар комитети тарабынан уюштурулган баатыр эне дат кайым мекен сыймыга талышындагы сыйлыктарга татышты. Өнөрлүү балдардын ыр бийлерин көрүп кубанышты. Турмуштук тажрыйбасы бай, оозунда насааты бар энелер катышуучуларды жакшылыкка үндөп, эл жерге тынчтыкта өнүгүүнү тилешти. Лариса Алдыбаева, Шамен Болотбеков, Нарын жаңылыктары.